Менден сага үч кеңеш. Биринчиси, эч качан эч кимге таарынбагыла. Таарыныч — баардык азыркы ооруларыңардын биринчи себепкери. Таарыныч, таарынычтан эртерээк арылгыла. Экинчиси, бул күнөөлүү сезим. Силер эч кимге эч нерсе карыз эмессиңер, эч ким силерге эч нерсе карыз эмес. Качан силер өзүңөр өзүңөргө күнөөлүү сезим алганда, бул көрүнбөгөн бутуңарга тушамыш саласыңар. Тушамыш деген эмне? Бастырбайт силерди эч жака, баардык ийгилигиңерди ошол жака сливать этесиңер. Үчүнчүсү, бул эмоциянын жабыктыгы. Эмоциябыз биздики бул беш бармак сыяктуу, колубуздагы беш бармак сыяктуу. Основаниясы, негизи, андан кийин сүйүү, сүйүнүч, капа болуу, жинденүү, ушул сыяктуу эмоциялар байланган. Качан силерди кичинекей чагыңарда «ыйлаба, бакырба, кыйкырба» дегенде, силердин капа болгон же болбосо жиниңер келген эмоцияны жаап таштаган. Бул баары бир колдо байланып тургандыктан, бул бирөө эле жабыла албайт, булар кошо жабылып калат. Баары кошо жабылгандан кийин силердин эмоцияңар бүт баары кулптанып калат. Бул эмне дегенди билдирет? Силер жашоодо азыр бала чактагыдай искренне каткырып күлө албайсыңар, сүйүүңөрдү ачык айта албайсыңар, жиниңер келгенин дагы жутуп аласыңар, капа болгонуңарды да көрсөтө албай, ыйлай албаган адамдар бар. Мунун баардыгы жалаң эмоциянын жабылып калганынан башталат.